Курани Каримде намаз деген сөз 100 жерде келет экен. Ачык ассоласы 85. 15и солла юсалли дегени менен бир феэл исим деп коет эми араб грамматикасында. Ну, кандай болгон чакта дагы 100 жерде намаз, намаз, намаз. Намаздын өкүмү жерде берилген эмес, туугандар. Баардык өкүм жерде, намаздыкы миражда берилген. Эмне деген керемет! Мираж дене менен, рух менен пайгамбарыбызга гана берилген, башка пайгамбарларга андай берилген эмес. Бул пайгамбарыбыздын өзгөчөлүгү бул. Алла Таала өзүнө чакырып туруп, кайтып атканда белек берет го, намазды берген. Пайгамбарыбыз менин көзүмдүн кареги деген, көзүмдүн кареги, жүзүмдүн кубанычы, жүрөгүмдүн рахаты намаз. Момундун миражы, бейиштин ачкычы, кабырдын нуру, ырыскынын кеңдиги, арам нерседен токтото турган, абийирсиздиктен токтото турган тоскуч. Керемет намаз 100 жерде айтылып атат. Баардык пайгамбарлар намаз окуган, баардык пайгамбарларга Алла Таала намаздын буйругун берген. Пайгамбарлардын, Аллаху акбар, Муса пайгамбарды пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламдан бир топ миңдеген жыл алдын өткөн да, миңдеген жыл алдын өткөн. Пайгамбарыбыз миражга кетип баратканда, Масжидил Харамдан Масжидил Акса аралыгы 10 000 километрден ашык алар. Масжидил Акса мынакей Палестинадагы мечит. Ошол жерге өтүп баратканда, кызыл дөңсөнүн жанынан өтүп кетип атып караса, Муса пайгамбардын кабыры экен. Муса пайгамбар кабырында намаз окуп атыптыр. Аллаху акбар! Кабырында намаз окуп, кабырында намаз окуп. Пайгамбарыбыз көрүп өтүп кетти. Пайгамбарыбыз айтты: кыямат күнү эң биринчи эсеп китеп Алла мусулман пендеден намаз тууралуу сурайт экен. Менен дагы, сизден дагы эң биринчи ата энебизден, үй бүлө бала чакабыздан, биринчи аялыңыздан, кызыңыздан намаз тууралуу сурайт. Аввалу ма юхасабул абд яумал кыям. Биринчи эсеп китеп намаздан. Намаз жакшы чыктыбы? Машалла, молодец. Баардык андан кийинки амалдары жакшы чыгат. Намаздан жыгыла турган болсо, кийинкилери кыйналып кетет дейт. Ошон үчүн намаздын ичинде рукуну, сажданы толук кылайлы, уурдабайлы. Пайгамбарыбыз айткан: эң жаман ууру намаздын ичинен уурдаган адам. Сахабалар айтты: я Расулалла, намаздан дагы адам уурдайбы деди. Уурдайт деди. Рүкүнү толук кылбай, сажданы толук кылбай, ошол намаздын уурусу, сажданын уурусу, анын аты эң жаман ууру. Буюм уурдаган мындай эле болуп калды да анын алдында.